Азыр бүт демонтаждары бүттүбү? Балдарды алып келип туруп, бир полировка кылып коюш керек да. Аны Специально шлифовать этет. Укмуш болуп туруп, сонун болуп калат. Тиги корейцтерден тех заданиясын алып, кандай провод, эмне бүт карап. Бизге керек ремонт боло керек. Шаштырбай, жакшына кылып туруп кылыш керек. Качествосун, эң негизгиси качество да. А, жана айтканыңыз. Эми бул жерде спокойно бүтүрсө болот жечи. Мына ошо менен буюрса, жогорку кеңештеги баардык иштер бүткөн болот да. Туурабы? Основной лифттер алмашылды, сырты бүттү. Желательно бул жактарды дагы жасап коюш керек экен. Ооба. Жакшы. Таза кармаш керек, таза кармалыш керек. Баардык санитар нормага жооп бериш керек да. Күндө тазалап туруш керек. Ким шеф повар? Эң негизгиси тазалыкты жакшы карагыла. Тамактардын баардыгын, мына могуларды тазалап тургула. Таза кармаш керек. Мына айтпадымбы, суу түтүкчөлөрү, канализационный сантехника түтүкчөлөрүнүн баары жараксыз болуп калган. Ошонун баарына президентибизге ушул эмелердин баарын, проблеманын баарын жазып киргенбиз. Ал колдоп, ушул жогорку кеңешти параллельно баарын жасап, биякты жасасак, аякты да жасап кеткиле деген тапшырма менен Каныбектин ошо өзү көзөмөлгө алып, четинен чоң чоң глобалдуу ремонт иштерин жүргүзүп атабыз.